Спортко коюлган акчалар, чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер. Асель Кадырбекова жана Нурлан Насип мыйзамдуу түрдө ажыраштыбы? Азыркы учурда катуу талкууга алынган жылдыздуу түбөлөрдүн ажыраштыбы же жокпу деген суроосуна көрөрмандары дагы жооп издешүүдө. Бул тууралуу интернет колдонуучулар Нурлан же болбосо Асель өздүк баракчасына сүрөт жүктөөр замат: "Силерди мыйзамдуу түрдө ажырашты деп угуп жатам, ошол чынбы? Эмнеге Нурландын үйүндө эмессиң? Нурландан эмнеге чыгып кеттиң? Эки жылдыз бир үй бүлө боло албайт, туурабы?" деген суроолорун жаап жаткан учур. Бул тууралуу үн катпаган түбөлөр эмне үчүн бири биринен капалашып жүргөнүн ачыктай элек. Маалымат булагы: аргумент.kg.